Çınığı erkek degen üybülö degen emne ekenin bilet. Allah bir nekede çoğu jaşoŋor üçün seni erkek anı ayal kılıp jarattı. Siler bu dünyada Allah'ın razılığını alu maksatında. Musulman ümmetin sanın köbeytü artıŋardan tukum kaltıruu üçün jaraldıŋar da. Baldarda çuurtup törörüntörüp koyup oşo baldarŋar emne menen alek bolup atkan menen işiŋer jok bolso emnege koşulasıŋar? Nege bıdıratıp köp balalı bolosuŋar? Allah uluk. Oşonun manisin düşünbösöŋör baldarŋarga uwakıt tappasaŋar kanday bolup kalat? Akşam köp kanca balalı bolsom bala örem özüm bilem dep koyup 25 balalı bolup anın bari İslam degen emnekenin bilbey tursay bul emne degendik. Andıktan sapat manilü san emes. Esiŋerge saktap koyula. Eger sen çınında erkek bolsoŋ, jubayın ayalın birinci orunda turuşu kerek. Aylanandagı mämileleşken jakındarının içinden ayalın birinci orunda tursun. Emi meselen ayalın menen apaŋın ortosunda bir pikir gelişpestik bolup ketse, apaŋdı urmattaba degen söz jok berdi. Ayrımdar apanı, eneni urmattoo degende tuura emes düşündürüp jürüşöt. Apaŋ tuura emes, adiletsiz bolsa dagı oşonuku tuura degende oylošot sıyaktuu. Senin apaŋda adam, öte sonun adam. Oba apaŋı sıyla, apaŋa jakşılık kıl dep aytıp kelebiz maşallah. A birok al pendelik kılıp katachılık ketirse, sen erkek de bolgunda. Apa, men seni ayabay jakşı görem, öte kattuu jakşı görem. Бирок моо жерде бир аз туура эместерек кылып атасыз. Бул туура эмес апа. Туранам сизден мындай кылбаңыз деп айтканда, аялым сиз тууралы мындай тигин деди деп майда сөз болбу. Мынсен апаң менен болгон мамилени бузуп аласың. Сен албетте саясатчы эмессиң, бирок дипломат болууну, сылык болуп саясатчылык кылууну ошо саясатчылардан үйрөн да. Чын айтам, үй бүлөлүк мамилелерди кылт эттирбей туруктуу кылып туруу үчүн саясатчы болгон. Ислам бизге кандай баалуулуктарды үйрөтөрүн унутуп калышты адамдар. Мен ошон үчүн буларды айтам. Алар исламды жашоосунда карманышпайт. Эгер баарыбыз исламды тутунуп жашасак, ата-энелерибиз, жубайыбыз, тууган туушкандарыбыз исламды туура колдонуп жашаганда жашообуз кыйла жеңил болмок. Оба, кээ бир үй-бүлөлөрдө исламды карманып мыкты жашашат. Бизге бакыт берсин деп ынтымактуу жашаган гармониялуу үй-бүлөлөр көп болсун деп Аллахтан тилейбиз. Бирок тилекке каршы азыр көпчүлүк үй-бүлөлөрдө тик деген эле телевизор, телефон, көрдүйүнө кубаламай, WhatsApp чукуламай, интернетте соц тармактарды карамай, субханаллах. Булардын баары жашоосунда бар, бирок арасында Аллахты такыр алып салышкан. Кээ бир адамдар ислам бул намаз, сырткы кийим, сакал, допу, теспе деп түшүнүп жаңылышат. Ушуларды кылсак эле хиджаб кийип, беш маал намаз окусак эле такыба мусулманбыз деп ойлошот. Эч андай эмес. Андай эмес. Ооба, тиги формалдуулуктар да исламга кирет албетте, бирок исламдын андан башка да жактары бар. Тигил нерселер исламдын бир бөлүгү гана, а бирок бүтүндөй ислам эмес. Ислам өз ичине өтө бир кеңири, терең нерселерди камтыйт билсеңер. Намаз да окуш керек, Аллахтан дуа да кылыш керек, мүнөздү өнүктүрүш керек, кыял жорукту түздөө керек. Аллахтын астындагы өз милдетиңди аткардыңбы? Бул сени менен Аллахтын ортосундагы мамиле. А адамдар менен болгон мамилечи? Ал мамиле эмнеден башталат? Тапкылачы. Ya eyyuhallazina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. O momundar, özüŋördü jana öz üybülölüŋördü tozok otunan saktagıla deyt. Көрдүңөрбү аятта эмне айтылып атат? Тозоктун отунан сактангыла деп атат. Демек жакшы адам, асыл адам болом десең эң ириде өз жубайыңан, бала чакаңан баштоон керек. Алардын укуктарын, акысын коргошуң керек. Мейли эркексиңби, аялсыңбы, экөөнө тең тиешелүү бул. Мисалы, атенең күйөөңө начар мамиле кылып атышкан болсо, анда сен бүт эркиңди жыйып жакшы мүнөзүң менен мен албетте атамы апамы сыйлайм, урмат кылам, а бирок ошол эле кезде аларга ата, апа, силер күйөөмө калыс эмес, адилетсиздик кылып начар мамиле кылып атасыңар деп айтуум керек деген калыстыкты кармануу керек. Барды бардай айтуу керек. Аллах улук. Үй бүлөдө көпчүлүк аялдар күйөөсүнүн калыстыкты бетке айта билбеген бошоңдугунан, мажирөөлүгүнөн кайненесинен жабыр тартып жашай беришет аялдар. Андай күйөөнү апаңа оройлон катуу бир тий дебейм. Эсиңерге түйгүлө, төрөгөн энеңе жакшылык кылуу, жакшы сүйлөө уулдун милдети, парзы. Апага урмат менен мамиле кылып жүргүлө албетте. А бирок ал деле ката кетирчү пенде экенин, катачылыктары болорун кошо ойлогула. Эң мыкты инсандар да ката кетирет. Мына арабызда өтө бир аалым диндарлар да ката кетирерин билебиз да эми? Субханаллах. Бирок анын катасын акырын оңоп көрсөтүп коебуз. Апаңдын катачылыгын айт десе эле ороңдобой сылык жолду тандоо керек. Биз кырдаалды өтө сылыктык, жумшактык менен оңдоого, түздөөгө аракет кылганда гана үй бүлөлүк мамилелер бекемделет. Эгер аял эркектин ортосунда урмат сый болсо, кокус жашооңдо өтө бир олуттуу проблема болсо, биринчи болуп жардамга келчү киши бул күйөөң, аялың. Субханаллах. Биринчи жардам берчү киши түгөйүң. Аял болобу, күйөөбү калыс мамиле менен бири бирин кыйын учурда коргоп, керек болсо баарына кайыл болуп, төшүн тосо калкалай билсе, ошол мамилени жасаган күйөөнүн же аялдын баркы арта берет. Ошон үчүн түгөйлөр бири бирине жакшы мамилесин курмандык кыла билиши керек. Акча бердим го, убактым да сага арнадым го деген нерселер аздык кылат. Эң негизгиси чындап сүйгөн мамилени күйөөң үчүн, аялың үчүн курмандык кыла билүү керек.
Түгөйүңө жакшы мамиле кыл. Жакшы сүйлө. Бир окуя болуп калды. Бир аялдын күйөөсү өзүнүн апасы менен анын ошо жубайынын ортосунда пикир келишпестик болуп кетиптир. Ал менден кеңеш сурап атат тиги жигит. Билесиздерби? Биздин апаларыбыз өтө жакшы адамдар. Алар уулу менен келиндин жашоосуна келигишпөөгө аракет кылышат албетте. Бирок кээде муундар арасында проблема болуп калат. Жаш аралыгында 30-40 жыл болуп аткан соң апалар уулуна келинине өзүнүкүн таңуулап, өзүнүкүн туура дей берет. А экинчи тарап болсо өз түшүнүктөрүн туура дешет. Ошентип карымын өзүнүкүн айтат. Жашмын өзүнүн көз карашын айтат дегендей. Айтор уулу апасы келинин ортосунда кал чырлуу окуяны байкасам, апасы кыйла туура эмесирек экен. Анан уулу күпүлдөп аялына «Угуптур мени, могу апамда эч ким табылбайт мага, а аялдыкы алчу кыздар толуп атат» десе болобу? A mother I will never replace, but a wife, there are dozens outside waiting to marry me. I looked at him and I said, do you fear Allah? Мен тиги жигитке бир тигилдим да, сен Аллахтан коркосуңбу? Бейишти апаң менен чогуу болгуң келеби? Субханаллах. Азыркы айткандарың теоретикалык жактан негизи туура, бирок чыныгы мусулман болсоң алдагынтип айтпоң керек эле. Оо, апаңдын ордун эч ким алмаштыра албайт. Ал кайталангыз. А бирок ал катачылык кетирсе деле апамдын катачылыгы да сонун, кемчилиги да сонун дегендей болбошуң керек да. Туура эмес деп туура эмес деп туурасын айтып жүргүн. Апаңа айткын, апа, мен сизди жакшы көрөм. Сиз мен үчүн кайталангысыз, асылымсыз. Мени төрөгөн апамсыз. Аллах сизди тандап мага сыноо кылып жөнөттү. А бирок чындап айтканда, апа, мына учурда сиз туура эмес кылдыңыз деп айтканга духуң жетсин да. Дедим. Айтор ушундай учур болуп калса, же өзүңөр апаңарга сылык айткыла, же апакесе сиз туура эмести кылып атасыз деп айтып койчу мендей бирөөнү тапкыла. Мүмкүн бир алым молдо экени же апаңыз сыйлаган бир адамды таап ошонун оозу менен айттыргыла чындыкты. Мени деле кээ бирөөлөр келип сураган учурлар болгон, мен барып түшүндүрүп, апакесе уулуңа же кызыңа өз жашоосу менен жашоого мүмкүндүк берчи деген учурларым көп болду. А бирок кээде жаш түгөйлөр силер дагы туура түшүнгүлө. Кээде ата энеңер жакшы жашашсын деп насаат айтса, аны бизге кийлигишип атат деп түшүнбөгүлө. Жаш болгон соң катачылык кетиресиңер. Алар момунтсеңер болмок деп насаат айтып коюшат. Ошентүү алардын милдети да. Мына мисалы үйлөнө электе апаңыздын астында жакшы жигит болуп, саркы багымдатка туруп, намаздарды өз малында окуп жүрүп эле үйлөнгөн соң анын баарын таштап салсаңыз, үйлөнмөктөн эмне болсоң дагы бала чакал болуп чоң киши болуп калсаң дагы жакшы бол. Антпе, минтпе, намазды калтырбай окуп жүр дегенге апаңдын толук акысы бар. Ал ошентип эң туура кылат. А бирок апалар уулуна сүйлөбөй турганда маселелер болот. Көп аялдар ушул катачылыкты кетиришет. Уулунун мээсин жеп эле апасы, сен үйлөнгөндөн бери эле өзгөрүп кеттиң. Аялың сени түнүлүп эмнели кылып атат? Десе уулу, апа, биз эми түнү эмне кыларыбызды билесиз да деп шылкыят баласы. Mom, you know what we do at night. Come on. It's not like it's haram. I don't have to be shy. Эми мунун эмнеси бар экен? Уяла турган нерсе эмес бул. Аллах баарыбызды кечирсин. Чынын айтам, мага үй бүлөлөрдөгү өтө бир майда барат маселелерге чейин айтып келишет. Мисалы, уулунда кичине бир жаман адаты пайда болуп калды дейли, аны дароо апасы чоңойтуп, үйлөнө электе баламда такыр мындай адаты жок эле. Ушу сага үйлөгөндөн бери бүт жаман адаттар пайда болду деп келиндин кулак мээсин кажыйт. Аллах баарыбызды кечирсин. Туура эмес, калыс эмес сөздөр адамдын жүрөгүн эзет, жан дүйнөнү талкалайт. Мусулман адамдар туура эмес, калыс эмес сөздөрдү айтпашы керек. Мейли ал карыбы, жашпы. Ата энелер өз балдарыңар үчүн дуа кылып, о Аллах, уулумду, кызымды туура жолго сал деши керек. Үй бүлөдө күйөөбү, аялбы Аллага гана кайрылып, үй бүлөбүзгө тынчылык, ынтымак бер деп тилегиле. О Аллах, жубайым менен сүйүм бекем болсун деп тиле. Жардам бер бизге Аллах деп тилегиле. А болбосо кээде ушундай бир учурлар болот, апаларыбыз мурдун учу кычышып кетсе деле, чата мурдум кычышып кирди, келиним мени дубалатып атат окшойт деп шекшине берген учурлар да бар. Эми мурдун кычышса эмне болмок эле? Бул болбогон эле бир ырым да. Менин деле мурдум кээде кычыша берет. Мурун кычышса бирөө сага кыянаттык кылат деген бул былжыр кеп. Мурдун кычышып атса кан жакшы айланбай, кан мурдуңа жетпей калып атат демек. Мурундар ошентип кээде кычыша берет, эчтеке эмес. Аллах баарыбызды кечирсин. Негатив ойлордон алыс болгулачы. Үй бүлөдө түгөйлөрдүн ортосундагы мамиле жылуу болуш үчүн негативди ары ыргытып, позитив ойлоп гана жашагылачы. Баары Алланын эркинде. Аллах силерди сынайт. Бир бириңерди сыйлап кадырлоону үйрөнгүлө. Балдарыңарга үлгү болгула. Үйдүн ичинде болобу, сыртта болобу, калыстыкты кармадып, өз күйөөңүздү, аялыңызды коргой билиңиз. Ким көрүнгөнгө үй бүлөлүк мамилелериңизди тепселете бербеңиз. Эч качан өз аялыңызды бу менин малайым деп ойлоп албаңыз. Кээ бир эркектер үйлөнүп аткан досуна, үйлөнүп атасыңбы? Буюрса даамдуу тамактарды кылдырып жеп калат экенсиң, дешет. Эй, аялың сенин ашпоосуң, поваруң эмес да.
Makul, rahatlanıp tamak jasap bergeni başka gep maşallah. Jakşı ayal, jakşı juva eken azamat. Abirok anı görüp güyösü dostlarına, dostlarım, emi bar jayında, günde geçinde menikine gelip tamak çekile dese aşıkça go. Kim tamak jasaydı? Kim bolmak ala, katınım da deyit. Kıyındar, ayalınar silerden dost postorunlarga turmuşka çıkkan jok. Senin ayalın bul senin juvayın ekenin unutpa. Ova gede dostların üçün dasturkon dele kılıp koyalat. Birok, este bolsun, al degen adam, robot emes. Ece karındaşlar, bu söz sizlerden güyöngörgü da teşti. Güyöngör robot emes, aldağı adam, aldağı adaşat, katachılık getiret. Men daim mamımdayın dersen aytıp gelem. Kız gelinder, eger sizler güyöngör turalı büt barın bilginler gelüyle takıp baskan turgandan at çot ala versenir, mameliner talkananat. Jaşla bu kula aytkanımdı. Gebre ayaldar aytat, men barın kıvır etken neçen bilip turgum gelet deşet. Öy, sen Allah emessin de büt barın sağa at çot berip turguday. Kasam içi uaytam. Men ışınday bir güyelerde bilem, jaşoda şunçalık kata, çoğun kata getirişken, abirok anısın juayları bilbegen boydan jaşaşat. Alar bir alım, moldoğu je meçitke barışıp, çındap tobo kılışat. Anan jakşı jaşonu jakşı boydan ulantışat. Juayı al katacılığın bilbeyt. Oşon üçün tügöyler bir-birin sıylap, jakşı jaşaşat. Antken al güye oşol kata getirgenden giyin münözün oğup, ıymanın oğup ötö mıhtı güye boluğu hareket kıldı. Oşon üçün üydögü bakıt saktaldı. Ayalı güyesinin büt baskan turganın bilse, anan kurbularına şıbın şıbın etu aytsa, kurbuları çıkaktap, ajıraş, koyçu taştaç oşu şümşüktü deşet. Anan emne olot, ayalı sana kavatat, güyesi çünçüyt, kata getirse al güyenin ceke günösü, Allah menen bolgon ceke mamilesi de. Anısak emne tiyişesi var. Ağa bol boyle, men ayalın mınga, büt barın tökbe şaşpay aytıp ber, dep taqıysan, maşallah. Ağa gebir ayaldar pöyrögün tayanıp, kana aytçı, dep javuşu alganıçı. Ayırma ayaldar bolsa kolunda tayak alıp alışat. Je teskerisinçe tak uşunday minözdögü maydaçıl erkekler de var. Emi büt barın bilişim gerek degende koygula. Gede güyönün bü ayaldı bü getirgen katası anı menen Allah'tın ele ortosunda bolgonu durus. Eger güyönce ayalın seni sıyla bir jaman adat taştagan bolsa, anan kokus kiyin senaga gayra mamile jasasan, oşol jaman mamilenden ulam oşol jaman adatına gayra kaytışı toluk mümkün. Eğer jaman adat Allah'ın razılığı için taştakan bolsa, anda tüz yoldan on oyluk menen gışay bay. Because of Allah, the chances of them getting back to it are very small because they did it for the sake of Allah. Bizdin mınan şul meynettirdin barında sizlerdin meynet tağı var. Antkeni bul video kotormalar sizler ah meynet menen adal iştep tavanan bizge kotoru atkan akçalardın jardan menen çıgıp atat. Bul videolardagı jakşılıkka, İslamga çakırular, kançalık elge jayılgan sayın, oşol videolarga elde rahmat dep aytkan sayın, demörçü olup bizdin kanalga akça kotorgon sizlerde dağı, bul videolarda kırgızçalap meynet kılgan bizde dağı, elge paydaluu, jaratkanga jakkan bir jakşı işterge sebepçi bolu atam go degen jılı ümit payda boluuda. Oğurçuluk kelbese videolarını bölüşünüzdür, kanalga kattalanızdır. Mından çıkarı Telegram kanalımızda var. Ağa dağı kattalıp dini videolarını görsünüzdür bolot. Kanalımızda mından da göğürük tasmalar kotorluşun kalasanar, menetimizde mından arıda koldonu kalıçlar bolsa, ekrandağı nomorlarga akşa kotorsanızdır bolot. Jaratkan Allah barımızdı tura jıldona daştırbasın. Barınızdardı terin urmatu menen Ernest Kıyaz.